Улуттук статистикалык комитеттин маалыматтарына ылайык Кыргызстанда 600 миң 72 миң адам ар кандай категориядагы пенсионер болуп саналат. Ал эми үстүбүздө жылдын январь-май айларында пенсия жана жөлөк пулга 19 миллиард 690 миллион сом каржыланган. Негизи пенсиялык система заманбап коомчулуктун жалпы өнүгүшүн мөздөгөн бир топ факторлордон көз каранды. Буга байланыштуу мамлекет жүргүзгөн пенсиялык жана тарифтик саясат учурда калыптанып жаткан демографиялык, ошондой эле социалдык экономикалык чөйрөдөгү өзгөрүүлөргө өз учурунда жана тийиштүү түрдө жооп кайтарууга муктаж. Өлкөдөгү пенсиялык камсыздоо системасында жүрүп жаткан реформанын алгачкы баскычтарынан бери бир топ убакыт өттү. А дегенде бул жылдар аралыгында аталган системада орун алган олуттуу өзгөрүүлөрдү байкаса болот. Бул тууралуу алдыда кененирээк назарыңыздарда акцент берүүсү, аны мен Сейил Карбекова алып барам. Саламатсыздарбы? Кезектеги берүүбүздө биз мына ушул өлкөдөгү пенсия менен камсыздоо маселелери жана учурда пенсияны чектөө жана төлөө шарттары тууралуу сөз кылабыз. Ал үчүн студиябызга конок чакырганбыз. Анда эмесе мейман менен тааныштыра кетсек, Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун маалымат кызматынын башчысы Мукамбетов Жеңишбек Уркалыевич. Саламатсызбы? Кутман кеч, Жеңишбек Уркалыевич, студиябызга кош келдиңиз. Анда эмесе маегибизди баштасак, алгач эле ушул өткөн жарым жылдын жыйынтыгына жана жыл башынан бери аткарылган иштерге токтолсок. Рахмат, учурдан пайдаланып айта кетейин дегеним, азыркы ушул кырдаалга байланыштуу бардык биздин урматтуу пенсионерлерибиз эч кабатырланбасын деп айтат элем. Анткени бүгүнкү күнгө карата эч кандай пенсиядан төлөмдөрдөн кечиктирүү жок. Мына бүгүн уже 3-июль болуп калды. Ушул числого карата июнь айынын пенсиясын толугу менен каржылап төлөп бердик деп айтсак жаңылышпайм. Биз 10-июньдан баштап июнь айынын үстүбүздөгү айдын пенсияларын каржылоону баштаганбыз. 25-числого карата толугу менен төлөнүп берилди. Азыркы учурда пенсионерлердин 1-июнга карата жалпы саны 681 миңден ашыгыраак бул түздү эле адамды. Ушул пенсионерлердин басымдуу бөлүгү банк аркылуу алып атышат. Анткени учурдун талабы болсо керек, бардык биздин пенсионерлер ушул банк аркылуу, карта аркылуу алганга өздөрүнүн баягы кандай десем каалоосу менен өтүшкөн. Ошондо 58%, башкача айтканда 395 миңден ашыгыраак пенсионерлердин саны ошол банк аркылуу алып атышат пенсияларын. Ал эми 42% мамлекеттик Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасы аркылуу, ошонун бөлүмдөрү аркылуу алып атат. Эми бул жерде мыйзам боюнча ушул жарандарыбыздын, пенсионерлерибиздин өзүнүн укугу берилген. Кааласа почтадан алат, кааласа банктан алат деген. Анан өзүнүн каалоосу менен, арызы менен кайрылып, ошол төлөө формасын тандап алса болот. Ошентип алып атышат. Анан айта кетүүчү нерсе, жыл башынан бери бир топ иштиктүү жакшы жыйынтыктар болуп атат. Анткени биз ушул карантинге карабастан, абалга карабастан пенсияларды өз убагында каржылоону камсыз кылып келебиз, төлөп берип атабыз. Болгону апрель айында бир аз кыйынчылык болгон, анткени өзүңүздөр билесиздер, бизде республиканын аймагында 3-4 районго жана Бишкек ош шаарларына өзгөчө кырдаал киргизилген. Ошол абалга байланыштуу почта кызматкерлерин жана социалдык фондду, анан биздин пенсионерлерибизди баягы коопсуздугун сактайлы деп почта кызматы аркылуу гана төлөгөнгө мажбур болгонбуз. Ошол толугу менен банк аркылуу алгандардыкындагы почта кызматы жеткизип беришти. Тилекке каршы көпчүлүгү баягы абалга байланыштуу үйлөрүндө болбой калгандар, апрель айында ала албай калышкандар болду. Муну айта кетишибиз керек. Бирок май айында биз кайра штаттык режимде толугу менен төлөөлөрдү банк аркылуу, почтаны почта аркылуу жүргүздүк. Ошондуктан май айында толугу менен алышкан. Азыр июнь айында дагы толугу менен алышты. Эми жанагындай учурлар болуп калат. Эгер окуган жеринен маалымат же болбосо жанагы медициналык эксперттик социалдык комиссиянын тарабынан майыптыктын тобу узартылган учурлар болуп калса, алар
тапшырганына жараша кайра төлөнүп берилип атат. Анан пенсияларды каржылоодон, төлөөдөн эч кандай кечиктирүү болгон жок. Biz aprel ayında aralıktan işledik. Жарандарды кабыл алган жокпуз. Тилекке каршы анткени биз дагы өзүбүздүн кызматкерлердин коопсуздугун ойлонушубуз керек эле. Ошондуктан май айынан баштап кайра жарандарды кабыл алуу жүргүзүлүп келди. Документтерди штаттык режимде эле алып аттык. Мына азыркы күндө толугу менен райондук, шаардык башкармалыктарда иштери мурдагыдай эле жүрүп атат. Документтерин пенсияга тапшырып атышат. Ошол боюнча пенсия чектөө жүргүзүлүп атат. Анын жаңылык айта кетишибиз керек. Былтыркы жылдын январынан баштап кайрылуунун шарттары бир аз жеңилдетилген. Бул жерде кандай мааниде жеңилдетилди? 6 ай эрте кайрылганга мүмкүнчүлүк берилип атат аз пенсионерлерге. Баягы жаш курагы келерден 6 ай мурун кайрылганга болот. Мурунку мыйзамдын шарттары боюнча, талабы боюнча 1 ай калганда кайрылчу эле, азыр 6 ай эрте кайрылат. 6 ай эрте кайрылат. Ошол эле учурда биздин кызматкерлерге мүмкүнчүлүк берилип атат. Документтерди баягы жарандын өзүнөн талап кылбастан, көпчүлүк документти биз баягы кошумча тийиштүү документтерди биз суратып алчу элек да, архив аркылуу же болбосо жана мекеме ишканалардан. Азыркы күндө негизги документтер болуп бул паспорт, эмгек китепчеси, айлык акы тууралуу маалымат, азырынча архивдер толугу менен баягы немеге өтө элек, санариптке өтө элек, өтүп калса буюрса келечекте алдагы ишке ашса, анда ал айлыкты тууралуу маалыматты да топтобой калышат. Азырынча биз талап кылып атабыз, алып келип беришет. Анткени пенсиянын биринчи камсыздандыруу бөлүгүн 96-жылга чейинкисин эсептөө үчүн 5 жылдык аралыгындагы айлыктын тууралуу маалымат керек да. Анан мындан сырткары кошумча документтер, жеке ар бир адамдын өзүндө боло турган документтер, бул балдардын туулгандыгы тууралуу күбөлүктөр аялдар үчүн, диплом, эгер жанагы кесиптик, атайын орто же болбосо жогорку окуу жайларында күндүзгү бөлүмдө окуган болсо, бул стажга эсептелгендиктен ошол документтердин түп нускасы колунда болгондуктан биз талап кылып атабыз. Анан аскер кызматын өтөгөндөрдүкү аскер билети болду. Ушул документтерден сырткары башка кандайдыр бир тактоо же болбосо тастыктай турган документтер керек болсо, муну биз убара кылбастан биз өзүбүз ошо аймактык башкармалыктар аркылуу, анткени ар бир адам баягы өзүнүн эмгек жолунда республиканын ар кайсы жеринде иштеши мүмкүн. Азыркы күндө башка жерде жашап, мурда иштеген жери башка болуп калса, мурда ошол жака барып, убара болуп, топтоп алып келчү да. Азыр эми ошол тактоо маанисиндеги документтерди биз өзүбүз суратып алып атабыз. Бул көп эле жеңилдик болуш керек деп ойлойм. Анткени барып убара болбойт. Эң биринчи убакыт үнөмдөлөт. Анан дагы бир жаңылык, ушул документтерди биз азыр баягы электрондук жеке кабинет ачылган, өздүк кабинет. Ошо былтыр июнь-июль айларында. Июль айында мына 1 жыл болуп калды. Буюрса азыркы күндө 250-300гө жакын адам ошол арызын берди, бирок тилекке каршы баягы түшүнбөстүктөн арызга кошумча документтерди электрондук түрдө жүктөш керек эле, жүктөбөй атышат. Түшүндүрүү иштерин жер-жерлерде жүргүзүп атабыз. Бул дагы өтө чоң жеңилдик деп ойлойм. Анткени биринчи баягы пенсиясын аралыктан чектеткен адамдарыбыз бар азыркы күндө. Жумушунда болобу же үйүндө баягы интернетке кошулганга мүмкүнчүлүгү бар болсо, демек ошол аркылуу эле өздүк кабинет ачат өзүнө. Биздин сайт аркылуу соцфонд чекит кейжи деген сайт аркылуу кирсе болот. Бирок кириш үчүн эң бирден бир талабы бул ошол жеке ар бир адам бир жолу барып, социалдык фонддун каалаган аймактык бөлүгүнө барып, өзүнүн жарандыгын тастыктаган жеке документи менен барса, ал кишиге жеке өздүк камсыздандырылган адамдын өздүк кабинети ачылат. Анан баягы кандайдыр сыр
сыр сөзү берилет. Ошол аркылуу каалаган жерден даже мүмкүнчүлүгү болсо мобилдик уюлдук телефон аркылуу да кирсе болот социалдык фонддун сайтына. Ошол жерден арызын берсе болот. Арыз берүүнүн дагы бир топ жеңилдетилген форматы каралган. Ал жерде эми бул жерде көп арыздын түрлөрү бар. Ошол жеке кабинетке кирсе, өздүк кабинетине, ошол жерде камсыздандыруу эсебинен көчүрмө алганга болот, пенсия чектөөгө, пенсияны кайра эсептетүүгө, пенсиянын төлөнүшүн жолун тандап алганга мүмкүнчүлүк берилет, жана почта аркылуу же болбосо банк аркылуу деп. Пенсия тууралуу маалымат алса болот. Мисалы үчүн пенсия чегерилгенден кийин эми ал киши айыл жеринде турса, кайра келгенге деле мүмкүнчүлүгү болбосо, анда үйүнөн эле өзүнүн пенсиясы тууралуу маалыматты толугу менен көрсө болот. Баягы пенсия чектелгенден кийин ошол протоколдун көчүрмөсү берилет. Төлөмдүн пенсиялардын төлөнүшүн узартууга мүмкүнчүлүк алынып атат. Анан баягы топтомо фонд кирбеди беле 2010 жылдан баштап. Ошол топтомо фондундагы башкаруучу компанияга ошол каражаттарын котортуп алып кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Арыз берсе, биз мисалы үчүн азыркы күндө социалдык фондко 2% өлчөмүндө кармалып атат да. Ошол топтомо фонддун каражаттары бул ошол кишинин жеке өзүнүн акчасы каражаты болуп эсептелет. Бул учурдагы пенсияларды төлөгөнгө жумшалбайт. Бул топтомо фонддун айырмачылыгы ушунда: пенсиялык фонддон 8% айлыгынан кармалса, андан сырткары 2% топтомо фондко кармалып келет. Кечириңиз, Жеңишбек Рукалович, бул топтомо фонд боюнча дагы алдыда сөз кылсак, мына ошол электрондук кабинет жөнүндө, жеке кабинет, камсыздандырылган жактын жеке кабинети жөнүндө сөз кылсак, 1 жыл убакыт өттү. Ошо 1 жылдын ичинде кандайдыр бир дагы жаңы мүмкүнчүлүктөр кошулдубу ага, же кошуу каралып жатабы? Рахмат. Азыркы күндө ушул жеке өздүк кабинет боюнча дагы иш алып барып атабыз. Бул маалыматтык башкаруу башкармалыгында иш жүрүп атат. Учурда ушул жана айтылган арыздарды берүүнүн дагы бир жаңы ыкмаларын караштырып көрөлү деген, канчалык жеңилдик болот деген ой келип атат. Азырынча мурунку берилген форматта иштеп атат. Бирок учурда ошол мүмкүнчүлүктөрдү жеңилдеткен жагын карап атабыз. Анан келечекте буюрса дагы баягы эми кандай десек, арызды ушул барып катталганын процедурасын дагы жеңилдетсек деп атабыз да, эми бир жолу келип. Эми бул учурдун талабы го, анткени азыркы күндө баягы жаңы технологиялар болгондуктан биз ошол жарандарыбызды каттоого алып, арызын бир жолу каттоодон өткөзүп алсак, анан биздин базада алар түбөлүктүү калып кала берет да, өздүк кабинет ачкан адамдар. Негизи маалыматтын коопсуздугу дагы маанилүү деп атат. Ошол коопсуздук керек да, анткени бир ал адам ошол арыз бергенден кийин өзүнүн жеке эсебинен көчүрмөнү алат. Жеке эсептин ичинде өтө мындай купуя сыр катары ар бир адамдын, жарандын өздүк маалыматы болот. Ал жерде айлыгы тууралуу, жашаган жери тууралуу бул маалыматтын баарын биз мындай каалаган эле бирөөлөргө бергенге бизге дагы мыйзам жол бербейт. Ошондуктан коопсуздугун да караганбыз. Ошондуктан баягы арыз жазып бир жолу кайрылуунун себеби да ошондо болуп атат. Ошол кишинин макулдугу алып, анан кийин ошол кайрылганда ал кишинин жеке маалыматын биз иштеп чыгып, анан тийиштүү маалымат керек болсо, мисалы үчүн банкка деп атпайбызбы? Эмне үчүн банктар көп сурайт? Анткени азыркы күндө эми муну жашырып эмне кереги бар? Ар бир адам баягы кредит алат банктан, кандайдыр бир тиричиликке керектүү нерсени алганда деле банк ушул төлөмдү төлөй алабы деген маселе туулат экен дагы. Анан бирден бир баягы маалымат социалдык фонддун жеке эсебиндеги, камсыздандырылган адамдын жеке эсебиндеги ошол мүмкүнчүлүгүн көрөт экен. Ал жерде айлык тууралуу, анан төлөмдөрдү жүргүзүп турабы, азыркы күндө чын эле иштеп атканбы, иштеген жокпу деген маалыматты биз берип турабыз. Бул жеке эсебинен көчүрмөнү арыз бергенден кийин кайра эле ошол жеке кабинетине жооп катары түшөт. Биздин кызматкерлер муну бөлүмгө барып убара болгонун да кереги жок. Жок, азыр эми көпчүлүгү бизде баягы ишеним телефондору бар да. Анан ага дагы кайрылышат ушундай суроолор менен. Биз көп учурда аларга ушундай сунуш беребиз.
бир жолу кайрылып койсоңуздар, андан кийин сиз үйдөн чыкпастан азыркы абалга байланыштуу социалдык фонддун аймактык башкармалыгына да барып кереги жок болуп калат. Анткени арызды каалаган учурда берсеңиз, биз ошол онлайн режиминде кайра жоопту кайтарып беребиз да. Анан ал жерде өзүңүз тууралуу маалыматты алсаңыз болот. Пенсияңыз тууралуу болобу, же болбосо пенсияңыздын бир нерсесин эсебин көрөм десеңиз, ал тууралуу алсаңыз болот. Жеке камсыздандыруу эсебинен көчүрмө алсаңыз болот. Көчүрмөдө толугу менен сиз тууралуу маалымат болот да. Ошондуктан банктар бул маалыматта QR коду бар. Ошону электрондук түрдө каалаган жерден басып чыгарып алса болот. Анан ошол QR код аркылуу биздин банктар эч кандай кошумча маалымат сурабастан биздин берген маалыматка ишенип, ошону менен кредит берип, ар кандай финансылык операцияларды жүргүзүп атышат. Ошондуктан бул өтө ыңгайлуу деп ойлойм. Анан азыркы күндө мына 138 миңден ашыгыраак адам ушул жеке өздүк кабинетин ачып бизден катталуудан өттү. Бул да жакшы көрсөткүч деп ойлойм. Анткени бизде баягы иштеп мындай активдүү биздин калктын катмары бир 800 миңдин тегерегинде киши болсо, 137 миң адамды каттаудан өткөзүп алдык. Бул дагы күндөн күнгө өсүп атат. Өткөн айда эле биз буга чейин айтып келгенбиз, 120 миңдин тегерегинде болчу. Азыр мына 138 миң, дагы 18 миңге саны көбөйүп атат. Күн сайын биз муну мониторинг этип карап турабыз, канча адам арыз берип атат, кайсы региондон. Ошого жараша баягы региондордо кичине азыраак иш алып барылып аткандарга биз тийиштүү сунуштарды берип атабыз, эл менен, калк менен иш алып барууга. Сиздердин ушул канал аркылуу дагы биздин республиканын аймагындагы биздин жарандарыбызга дагы кулактандыруу катары айтып кетет элем. Социалдык фонддун ушул кызматы менен пайдаланыңыздар. Бул өтө ыңгайлуу. Сиздерди эч убарачылыгы жок. Маалымат бергенге, өзүңүз тууралуу маалымат алганга, анткени көпчүлүгү баягы пенсия жаш курагына аз калганда эле мурун ушундай болчу да, ошо пенсияга чыгаардын астында келип өзү тууралуу маалымат алчу эле. Азыркы күндө мына жаштарыбыз дагы өтө кызыктар болуп атышат. Анткени иштеп баштагандан кийин менин келечектеги пенсиям кандай болот, кантип маалымат алам, эмне төгүлүп аткан акча каражатым толугу менен кетип атабы деген ушундай бир көйгөй маселелер болот экен да, ар бир адам ойлонот экен. Анан ошого мен айтып кетет элем, эч кабатыр болбой, бизден каалаган учурда жанагынтип каттоодон өтүп алсаңыздар, каалаган учурда сурам жөнөтсөңүздөр, биз ай сайын болсо дагы маалымат берип турабыз. Ошондуктан бул өтө жакшы бир кызмат деп эсептейм. Буга чейин биз электрондук отчеттуулук системасында киргиздик эле. Эми тилекке каршы былтыркы жылдан баштап биздин бул функциябыз салык кызматына өтүп кетти. Ал жакта дагы азыр ошол электрондук форматта отчет алган боюнча дагы система иштеп атыптыр. Ошол мунун баардыгы ар бир адамдын келечектеги пенсиясын түптөгөнгө негиз түзөт деп ойлойбуз. Анткени бирден бир шарты азыркы учурда жаш курак эле келиш эмес, ошол эле учурда баягы пенсиянын мамлекет тарабынан кепилденген бөлүгү, базалык бөлүктү толук алыш үчүн стажы болуш керек. Социалдык фонд менен социалдык өнүктүрүү министрлигинин көп учурда баягы кызматын аралаштырып суроолорду бизге берип алган учурлар болот. Ошон үчүн так билип алышса деп айта кетет элем. Анткени социалдык фонд бул келечектеги ошол стаж менен пенсияга чыккандарды, камсыздандырылган адамдарды пенсия менен камсыз кылуу маселесин карайбыз. Ал эми социалдык өнүктүрүү бул социалдык коргоо маселелерин карайт да. Бул эми мамлекеттик бюджеттен төлөнүп берилет. Ал эми пенсиялар болсо басымдуу бөлүгү пенсиялык фонддун эсебинен каржыланып төлөнүп берилип атат. Базалык бөлүгү бул республикалык бюджеттен, анткени бул мамлекет тарабынан кепилденген бөлүк. Рахмат, Жеңишбек Уркалович. Буга чейин деле бир нече ирет айтып келгенбиз. Анан бүгүн дагы бир ирет кайталап койсок, ушул биздин пенсионерлер ала турган пенсиясы негизги эки бөлүктөн турат. Бул базалык жана камсыздандыруу. Ушул тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Рахмат.
Негизи пенсия эки бөлүктөн турат да, анткени бул базалык бөлүгү мен жаңы эле айтып кеттим, бул мамлекет тарабынан баягы кепилденген бөлүк. Ушудагы көлөмү канча ушул база? Азыркы күндө 1780 сом түзөт. Бул толугу менен республикалык бюджеттин эсебинен каржыланат. Буга чейин көп жылдар социалдык фонддун, пенсиялык фонддун эсебинен каржыланып келген. Анан баягы мыйзамдын талабына ылайык келтирилип, анан этап менен республикалык бюджетке каржылоосу өткөрүлүп берилген. Анан азыркы күндө ар бир адам тийиштүү камсыздандыруу стажы барлар базалык бөлүккө толугу менен укугу бар. Андан сырткары камсыздандыруу бөлүктөрү деп аталат жалпысынан. Ал дагы эки бөлүктөн турат. Анткени 96-жылдын 1-январынан баштап жеке эсеп киргизилген, билесиздер. Жана ар бир адамдын жарандык паспорттун эмесинде номер турат. Бул номер төрөлгөндөн берилет, өмүр бою ошо түбөлүктүү сакталат. Ошол номер ошол эле учурда ал адамдын жеке камсыздандыруу эсеби болуп эсептелет. Бул эсепке эмгек жолун баштагандан баштап, айлык акы алып баштаганда ошол суммалардын бардыгы, төлөнгөн төлөмдөр ошол жакта көрсөтүлүп келет. Анан ошон үчүн биз жанагы биринчи камсыздандыруу бөлүгү, экинчи камсыздандыруу бөлүгү деп бөлүнүп аткан ошондон, анткени камсыздандыруу принциптери түздөн түз 1-январь 96-тан берки мезгилге, ал эми биринчи камсыздандыруу бөлүгү баягы мурда Союздун убагында, андан кийин баягы Союз жоюлгандан кийин 96-жылдын 1-январына чейинки мезгил үчүн орточо айлык акыны жана айтып кетпедимби, 5 жылдык айлык акы тууралуу маалымат сурайбыз деп. Анткени биз ошол айлык акыдан пайызда биринчи камсыздандыруу бөлүгү эсептелет да. Мисалы үчүн 5000 сом орточо айлык чыгып калса, 20 жыл стажы болсо, демек 1000 сом өлчөмүндө 20%, 5000ден 1000 сом өлчөмүндө биринчи камсыздандыруу бөлүгү. Анан 1780 сомдун үстүнө 1000 сом кошулат дагы. Ал эми 96-жылдан кийин төлөмдөргө түздөн түз байланыштуу да. Анткени канчалык төлөмдү көбүрөөк жасаса, ошончолук ошол адамдын пенсиясынын өлчөмү жогору болот. Биз эмне үчүн баягы кулактандыруу, мындай эл арасында жолукканда ар бир адамды келечектеги пенсияңыздарды өзүңүздөр түптөңүздөр деп чакырык кылып келебиз. Анткени бара-бара биринчи камсыздандыруу бөлүгү убакыт өткөндөн кийин жок болуп кетет. Анткени мисалы үчүн сиз жаш курактагылар 96-жылдан кийин иштеп баштаса эмгек жолу, демек алардын биринчи камсыздандыруу бөлүгү жокко эсеп болуп калат. Анткени пайызы жок болуп калат, стажы. Мисалы үчүн мен 96-жылга чейин иштеген учурумда, баягы окуган, иштеген учурум, стажым бар. Ошондуктан меники болушу мүмкүн. Кийинки ошондо биз эсептеп көрсөк, 78-79 жылдары төрөлгөн биздин жарандарыбыз, булар базалык бөлүк менен эле экинчи камсыздандыруу бөлүгүн пенсия түзүп калат да. Биринчи камсыздандыруу бөлүгү жок болуп калат. Ошондуктан азыркы учурдагы чакырыктын дагы негизи максаты ушунда: келечектеги пенсияны канчалык айлык акыңды так көрсөтүп, ошондон төлөмдөр жүргүзсөң, келечекте пенсияң ошончолук жогору болот деп. Анан иш берүүчүлөрдүн дагы ушул немеде ак иштеген талап кылып атканыбыз дагы ошондон, көмүскөдөн чыгып. Анткени убактылуу иш менен камсыз болгондор айлык акысын алганына ыраазы болуп, жеке эсебине кандай кетип аткан, төлөмдөр кетип атканын билбеши деле мүмкүн. Бирок бизди кубандырганы азыркы учурда жаштарыбыз өтө жакшы, мындай активдүү ушул багытта өздөрүнүн укуктарын, пенсиялык укуктарын коргоо багытында жакшы кызык суроолорду берип, ушинтип кызыктар болуп атышат. Анткени байкап атышат да, учурда пенсия баары бир ал адамдын, эми мындай эсептеп келсек, орточо пенсия азыр 5800 сомдон жогорураак. Анан мындай эсептеп келсек, пенсия канчалык, баягы өлчөмү канча болбосун, бул адамдын ушул өзү тапкан акчасы да ошондуктан берекелүү да болот экен да. Бул көп нерсеге жетет. Эми колдон келишинче социалдык фонд баягы көбөйткөнгө аракет кылып келебиз. Учурда мисалы үчүн
мындан бир 10 жыл мурун жанагы пенсионердин жашоо минимумунан төмөнүрөөк алгандардын саны өтө көп болчу, 87%-дин тегерегинде. Азыркы күндө жашоо минимумунан төмөн алгандардын пайызы 37-38%. Биз ошо ар бир пенсияларды жогорулаткан сайын пенсиянын орточо өлчөмү өсүп, ылдыйкы категорияда алгандардын пенсияларын жогорулатып, кепилденген өлчөмдө көбөйтүп келет атабыз. Ошонун эсебинен пенсиялардын өлчөмү өсүп келет. Анан негизи ушу жанагы 3 бөлүк деп айттык, 96-тан кийинки бөлүгү басымдуу болуп баратат, анткени төлөгөн каражатка жараша. Мына билинбей отуруп 96-жылдан бери уже 25 жыл болуп калат экен. Быйыл ошондо эркектерге 25 жыл талап кылынса, тийиштүү стажы эгер төлөмдөр төлөп жүргөн болсо, бүгүнкү күндө камсыз болду десек болот да. Анан айыл жергесиндегилердин дагы бир мындай утуштуу жагы бар. Анткени алар үлүш жер үчүн акча төлөшөт. Өлчөмү тарифтеринен биз бир жылдары баягы орточо айлык акыга байлап эсептеттик эле. Тилекаш кайра бул мыйзам жокко чыгарылып, азыркы күндө жана жер салыгынын божомол өлчөмүндө эле төлөнүп калып атат. Азыркы күндө гектарына 300-400 сом төлөнөт жылына. Анан ал жерде төгүүчүлөрдүн санына жараша болот да. Мисалы үчүн ошо жер үлүшү канча адамга катталса, ошонун санына жараша бөлүнөт. Эми өзүңүз деле эсептеп көрсөңүз. Ошол 1 гектардан 300 сомду мисалы үчүн 5 адамга болсо, бул эми 300 сомду 5ке бөлсөңүз 60 сом. 60 сомду 12 айга бөлсөңүз такыр эле аз эле сумма чыгып калат да айына. Бирок 1 айлык стаж кетип атат да. Ошондуктан бул жагындагы азыркы күндө ошо реформалардын алкагында бул тарифтик саясатта каралып атат да. Анткени мындай темпте саясатты жүргүзө берсек, кандайдыр бир социалдык теңсиздик келип чыгат да. Анткени төккөн акчасына жараша эмес, биз аларды дагы пенсия менен камсыздап койгон учурда баягы камсыздандыруу төлөмдөрүн төккөн менен аз өлчөмдө төккөндөрдүн пенсиялары айырмасы аз эле болуп калат. Муну дагы туура түшүнүш керек. Анан биздин жарандарыбыз баягы көпчүлүгү эмне үчүн пенсиям аз деген суроо бергенде биз ушундай кылып жооп берип атабыз. Анткени төгүмдөргө байланыштуу болуп атат. Сиздики кечирип коесуз 10 сом төлөсөңүз айына, бирөө айлык акысынан 2000 сом төлөп атат. Экөөңүздөрдүн төлөмдөрүңүзгө жараша пенсия чыгат деп айтып атабыз. Анан бирок жанагынтип көбөйтүү учурунда биз аз алган пенсияларды дагы өйдө тартып көбөйтүп коюп атабыз да. Бул да теңсиздикти алып келип атат. Ошондуктан ушундай келечекте мына азыркы күндө жогорку кеңеш өкмөттүн тийиштүү министрликтер, ведомстволор аркылуу баягы эмне десек комиссия иштеген да. Анан ошол комиссиянын чечимдери өкмөткө берилип, тийиштүү бир сунуштар даярдалды. Анан ойлойбуз, эми бул жогорку кеңешке сунушталып, мыйзам долбоору болобу, кандайдыр бир өзгөртүүлөргө барабызбы деп атабыз. Анткени андай кылбасак, пенсиялык системанын туруктуулугу кийин мындай эме болуп калат да, кооптуу болуп калат. Ошондуктан пенсияларды төлөө жагында карашыбыз керек. Пенсиянын өлчөмүн баягы кошкон салымына жараша белгилеп берген жагында карашыбыз керек болуп атат. Бирок ушинтип айткан учурда көпчүлүк жарандарыбыз социалдык фонд пенсия менен камсыз кыла албай калат окшойт деп эч кабатыр болбоңуздар. Азыркы күндө бизде жыл сайын бюджет бекитилгенде, социалдык фонддун бюджети бекитилгенде, ошол жерде жыл сайын көбөйтүүгө суммалар каралат, жылдык пенсияларды төлөгөнгө акча каражаты каралат. Азыркы күндө эч кандай мындай кооптонуу жок, пенсиялар убагында төлөнүп берилет. Рахмат. Мына ушул оптимизациялоо тармагында дагы бир топ талкуулар жүрүп келип жатканы маалым. Ошол эле учурда, мисалы үчүн, айыл жергесинде жашагандар же тоолуу, бийик тоолуу райондордо жашаган жарандарыбыз үчүн дагы мындай бир жеңилдиктер каралган экени маалым да. Ошолорду дагы мындай карап, балким пенсияга чыгуу жаш курагын жылдыруу же ушундай бир эмелер дагы
дагы каралып жатабы өзгөрүүлөр? Бул боюнча мен жана айтып кеттим, чындыгында эле 3 багытта иш алып барылды. Жанагы иш тобу комиссия иштеп чыгылды. Анан ошол жерде пенсиялык тарифтик саясат, анан топтомо фондунун саясаты боюнча иш, анан аскер кызматындагыларды пенсия менен камсыздоо боюнча 3 жаатта иш жүргүзүлдү. Тийиштүү министрликтер менен өкмөттүн мүчөлөрү, жогорку кеңештин депутаттарынын катышуусу менен болду, талкуулар болду. Биз жана бийиктүүлүү шарттагы негизи бизде жалпы жаш курагы азыркы күндө эркектердики 63, аялдар 58ден чыгып атса, жеңилдик шартта бир топ категориядагы, бир 10дон ашык категориядагы жеңилдик шартта пенсияга чыккандар бар да. Мунун ичинде сиз айтып кеткен бийиктүүлүү шартта жашап иштегендер да бар. Бул категориядагыларды эмне үчүн эртерээк биз пенсия менен камсыздоого жөнөтүп атабыз? Анткени шарты оорураак, анткени 2000 метрден жогору бийиктүүлүү шартта жашагандарга ден соолугуна зыян деген неме менен, бул көрсөткүчтөр менен ушундай ошол калк жашаган аймактар бар да, ошолордун тизмеси түзүлгөн. Ошол тизмеге кирген айылдарда жашап иштегендерди азыркы күндө мисалы үчүн бийиктүүлүү шартта эркектер 55 жаштан, башкача айтканда 8 жыл эрте пенсияга чыгышат, аялдар 50 жаштан, ал эми 3 жана андан жогору бала төрөп 8 жашка чейин өстүрүп чоңойткон апаларыбыз 45 жаштан чыгышат. Анан ушул жаш курактагылардын немеси 2008 жылы биз 63-58ге көтөргөн убакта бул категориядагылардыкын ошол учурдун талабы менен кыйыныраак бюджетке неме болот деп ушул калтырылган эле да. Анан булардын негизи жеңилдик шартта пенсияга чыккандардын баардыгынын пенсиялары жалпы жаш куракка чейин биринчи тизме менен чыккандардан башкасы да, жана оор шарттагылар толугу менен республикалык бюджеттин эсебинен каржыланат. Пенсиялык фонддун эмес, республикалык бюджеттин. Ошондуктан азыркы учурда дагы бюджеттен көп суммалар талап кылынып аткандыктан булардын жаш курагын көтөрүү дагы маселеси коюлуп атат. Анткени 48 жаштан, 53 жаштан жана 58 жаштан чыгарсак туура болот деген сунуштар айтылып атат. Анан учурунда баягы 58 жашка көтөрүлгөндө 63кө булардыкы калып калган. Анан ошону баягы мыйзамга мындай ылайык келтириш максатында азыркы күндө ушундай сунуштар бар. Бирок эми бул ошо мыйзам түрүндө кандай өзгөрүү болуп өтөбү өтпөйбү ал учур көргөзөт. Азырынча биздин сунуштарыбызда ошондой шарттар бар. Муну дагы калкыбыз туура кабыл алыш керек. Анткени пенсиялык фонд азыркы күндө 60 миллиардка жакын акча каражатын төлөп берип атабыз. Айына мына жакынкы эле аралыкта толугу менен төлөп бердик. Бир айлык пенсияны каржылоого 4 миллиард сом жумшалат. Бул мындай эсептеп көрсөк өтө чоң сумма. Анан ар бир жараныбыз пенсионерлерге бөлө келгенде аз болуп көрүнүшү мүмкүн, бирок жалпысынан алып келгенде үзгүлтүккө учуратпастан биз ошол сумманы каржылап төлөп берип атабыз. Ошондуктан келечекти да ойлошубуз керек, пенсиялык системанын мындай туруктуулугун да ойлошубуз керек болуп атат. Ошондуктан жанагындай кадамдарга барышыбыз керек. Тарифтик саясат жаатында дагы баягы сунуштар болуп атат. Жалпы тарифти төмөндөтүү боюнча. Бирок эми ал жерде дагы ар тараптуу карабасак, биз социалдык фондко түшүп аткан акча каражатын, учурдагы пенсияны каржылаганга акча каражаты кандайдыр бир түшүп калуулар болушу мүмкүн. Ошондуктан биз ар тараптуу карашыбыз керек болуп атат. Баягы орто бизнестегилер жана ишкана мекемелер азайтып койсоңуздар болот эле, салык менен социалдык фонддун төлөмдөрү жогору болот атат деп айтып атышат. Бирок биз мындай анализдеп көрсөк,
баягы мурунку Советтер Союзунун өлкөлөрүнүн арасында бирден бир мындай аз өлчөмдөгү тариф бизде 27,25. Учурунда бул 39% болчу. Биз акырындан түшүрүп азайтып отуруп, азыркы күндө 27,25 төлөнүп атат. Мунун басымдуу бөлүгүнүн 17,25%ын иш берүүчү төлөйт. Ошо кызматкер үчүн айлык акыдан. Ал эми түздөн түз ошо кызматкерден 10% кармалат. 10%дын 8% пенсиялык фондко, учурдагы пенсияларды төлөгөнгө, ал эми 2% жана топтому фонддун каражаттары болуп эсептелет. Бул нак акча түрүндө кармалат дагы, ошол учурдагы инвестицияга жумшалып атат. Бул эми келечекте жакшы бир инструмент болуп каражаттар ошол туура жакка жумшалып, ошол адамга пенсияга чыккан учурга келгенде инвестициялык кирешеси чоң өлчөмдө алып келсе, мисалы үчүн 500 000 кармаланса, пенсияга чыкканда балким миллион же 1,5 миллион сом болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан ошо акча каражаттын өлчөмдөрү эми ал жерде дагы азырынча 2% деп атабыз. Мисал катары айтат элем, Казакстанда толугу менен топтомо компонент иштейт. Ал жерде 10% кармашат. Толугу менен ошо акча каражатын инвестицияга жумшап, үстүнө үстөк түшүрөт дагы, кийин пенсияга чыкканда ошол үстөк төлөм менен төлөп берет. Бизде азыр 2%. Акырындан көтөрсөкпү деген дагы жана айтып кеткен бирден бир иштоонун багыты ушундай болчу, топтомо компоненттин эмесин күчөтүү, үлүшүн күчөтүү. Анткени бул келечектин маселеси, анткени канчалык адамдын акча каражаты алгандан кийин ошол туура жакка жумшасак, инвестициялык туура портфелдерге салсак, келечекте кирешеси да ошончолук чоң болсо, бул ар бир жараныбыздын келечектеги жашоого болгон муктаждыгын жаба тургандай пенсия менен камсыз кылууда. Анан ошондуктан ушул маселелер каралып атат. Анан жана 17-25-ти тиги иш берүүчү төлөп атат деп атпайбызбы? Анан 15% пенсиялык фондко төлөнөт, 2% бул милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондуна берилет. Жана дары-дармекке ооруканага жатып калганда, эгер камсыздандырылгандан болсо, кандайдыр бир жеңилдиктер берилет. Дары-дармек тарабынан же болбосо жаткан орду үчүн азыраак өлчөмдө төлөнөт да. Ошондуктан медициналык камсыздандыруу дагы бул дагы азыркы учурда жакшы иштеп атат. Эми биздин жарандарыбыз көпчүлүгү айтышы мүмкүн, биз аны менен пайдаланбайбыз деп. Эмне себептен? Анткени көп жылдар бою биз жана жеке ишкерлер менен фермер дыйкан чарбалардын тарифтик чендеринде бул каралган эмес. Анткени алар толугу менен аз өлчөмдө төлөгөн акчасы толугу менен эле пенсиялык фондко кетип аткан. Анан азыркы күндө акырын-акырындан баягы өзгөртүүлөр киргизилип атат. Ошол камсыздандыруу медициналык фондуна да акча которсо, кийин алар дагы бул тарабынан дагы камсыздандырылса деп. Пенсиялык жааттан эле эмес, медициналык тараптан дагы. Буюрса, бул да ишке ашат деп ойлойм. Анан ал эми 0,25% бул ошо эмгекчилердин ден соолугун чыңдоо фондуна кетет. Бул мындайча айтканда профсоюздарга берилет да. Ошол профсоюздар жанагындай санаториялык багытта путевкаларды берет, же болбосо дагы бир ушундай эмелерге жумшалып атат да. Анан эми ал сумма азыраак болгондуктан көпчүлүгү бул нерсени мындай өзү сезбей калып атат да. Ошондуктан сиздердин укугуңуздар бар. Ошо иш берүүчү аркылуу, профсоюз аркылуу ушул укугуңуздардан пайдалансаңыздар болот. Кайрылып, эгер биз каржылап берген акча каражатынан кандайдыр бир шарттарда санатордук дарыланууга багыттамаларды алса болот деп ойлойм. Анан негизи ушундай. Анан тарифтик саясатты дагы жер үлүшүнүкүн дагы кайра карап чыгуу учурдун талабы болуп атат. Анткени азыркы күндө жана биз айтып кеткен 300-400 сом деген өлчөм өтө эле аз.
Анан аны бөлө келгенде кайра пенсиясына кайтарымына келгенде базалык бөлүктөн эле бир аз сумма кошулуп эле 2000 сом дегенде пенсия чыгып калып атат дагы жалпы пенсиянын көрсөткүчүн ылдый тартып коюп атат да. Биз эмне үчүн жана орточо пенсиядан жана жашоо минимумунан төмөн алгандар деп атпайбызбы? Бул ушул категориядагылар болуп калып атат. Ошондуктан төлөмдөрдүн өлчөмүн көбөйтсөк, келечектеги пенсиясынын өлчөмү да ошончолук жогору болот деген илгери үмүтүбүз бар. Рахмат. Жеңишбек Уркалович, мына ушу айтып кетпедиңизби, 2010-жылдан баштап республиканын пенсиялык системасына 2% өлчөмүндө милдеттүү топтомо компонент, топтомо элементи киргизилген. Ушул бул элемент тууралуу кененирээк айтып берсеңиз, мына жаш курагы боюнча жаңылышпасам 67-жылдан бери бул компонентти алышпайт, туурабы? Негизи 2010-жылы киргизилгенде жалпы камсыздандырылган адамдардын айлыгынан толугу менен 2% кармап келгенбиз. Анан бирок биз ошол учурдагы эсептер менен кайра эсептеп көрсөк, пенсияга бир 10-15 жыл калган адамдардын топтогон каражаты инвестициялык кирешеси мындай көрүнүктүү деле өлчөмдө болбойт экен да. Анан ошондуктан биз 2012-жылдан баштап ушул системага катышуудан жанагы 1964-жылдын 1-январына чейин төрөлгөн эркек адамдарды, анан 1-январ 69-жылга чейин төрөлгөн аял кишилерди бул системага катыштырган жокпуз, чыгарып койдук. Анткени бирок алардан жана 8% менен кошуп 2% кармалып атат. Бирок топтомо фондко эмес, толугу менен пенсиялык фондко. Анткени алар пенсияга жаш курагы аз калды да. Анан пенсияга чыккандан кийин ошол экинчи камсыздандыруу бөлүгү катары эсептелип, суммасы жогорураак болот дагы 8%-дин ордуна 10% кармалса. Ошол акчасы толугу менен индексацияланып жыл сайын. Анан пенсиянын экинчи камсыздандыруу бөлүгү катары эсептеп көрсөк, ошондой эле кириш алып келет экен. Ошондуктан бул категориядагылар азыркы күндө бул системада катышпайт. Ошол 64-жылдан кийин төрөлгөн эркектер, 69-жылдан кийин төрөлгөн аял кишилер азыркы күндө жаштарыбыз ошол системада катышуучусу болуп эсептелет. Бул пенсиялык фонддун айырмасы, пенсиялык фонддун каражаттары учурдагы пенсияны каржылаганга кетип калып атат да. Бул шарттуу топтомо болуп атат да. Ал эми топтомо компонент бул нак акча. Нак акча болгондуктан ошол айырмасы ушунда. Анан дагы бир өзгөчөлүгү, пенсиялык фонддун акча каражаттарын пенсионер анын бетин ары кылсын, өтүп кетсе, өтүп кеткен айдан кийинки айдын 1-числосунан баштап пенсия төлөнбөйт. Ал эми топтомо компоненттин биз ошо мураскорлоруна толук бере алабыз. Эки жакка баягы туруктуу жашаганга чыгып кетип атса республикадан, ушул каражаттарын толугу менен алып кеткенге, инвестициялык кирешенин эсеби менен алып кеткенге мүмкүнчүлүгү бар. Анан пенсия жаш курагына келгенде биз өзүнүн арызы менен төлөп беребиз. Ошондо төлөгөндө дагы бир жолку төлөм болуп алабы? Бул жерде буга чейин 15 эселенген базалык бөлүктүн өлчөмүнөн ашып кетсе мөөнөттүү төлөмдөр болчу, 3 жылдын ичинде төлөп беребиз. Азыр эми өзгөртүүлөр киргизилди. Азыр баягы жашоо минимумунун эселенген өлчөмүнөн 130 миңдин тегерегинде чейин акча каражаты болсо бир төлөнүп берилет. Андан ашыгыраак болсо мөөнөттүү бөлүп төлөп беребиз да. Анан ушул төлөмдөрдүн дагы бир өзгөртүү киргизилген. Мына быйыл январдан баштап иштеп атат. Декабрда өкмөттүн токтому чыкты эле. Ушул топтомо фонддун каражаттарын ипотекалык жанагы турак жайды алуу үчүн ипотекалык турак жайды каржылоого жумшап алса болот деп. Бирок бул жерде айта кетчү нерсе, бардык эле адамдар ала албайт. Анткени ал жерде банктын талабы бар экен, баягы ипотекалык каржылоодо. Биринчи төлөм 50 миңден
тегерегинде экен 10% жабыш керек экен. Мисалы үчүн турак жайдын баасынын 10%. Ошондо орточо эсептегенде бир 50 000 сомдон жогорураак акча талап кылынат экен. Ошондуктан биз ушул максатта иш алып бардык дагы, банк менен байланышып, анан азыркы күндө ошо жана токтомго ылайык 50 000 сомдон жогору инвестициялык кирешеси менен топтомо компоненти бар болсо, акча каражат болсо, ошону жана мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу гана жана кезекке туруп үйлөрдү алып атышпайбы, ошолорго биринчи акча каражатын каржылоого социалдык төлөмдөрдү которуп алып кетсе болот. Нак колуна берилбейт. Бул ипотекалык компания мамлекеттик өзүнүн чечимин чыгаргандан кийин банктан сурамын жасатат дагы, анан биз тараптан жеке эсебинен көчүрмөдөн көрүлгөндөн кийин ошол сумманы биз толугу менен өзүнүн каалоосу менен которуп бергенге мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул жакшы нерсе, жаштарыбызга жакшы түрткү болуп атат. Азыркы күндө ушу кайрылгандар бар. Азыр эми так санын азыр айта албайм, бирок ушул ипотекалык компания аркылуу турак жайынын биринчи өлчөмүн каржылаганга жумшагандар бар. Анан дагы бир өзгөчөлүгү бул жерде ушул каражаттар ар бир адамдын өзүнүн каражаты болгондуктан ооруп калган катуу оорулар менен жана онкологиялык оорулар деп жүрөк оорулары, бир топ кан оорулары менен ооругандардын оор формалары болсо, ошолорду каражатын ошол жака баягы ооруканаларга же болбосо дарылоочу мекемелерге которуп бергенге мүмкүнчүлүк берилип атат да. Бул дагы ошол жарандардын укугун коргоо максатында болуп атат. Анткени аларга ошол азыркы учурда ушундай нерсеге пайдалана турганга мүмкүнчүлүк берилип атат да. Анткени алар топтогон өзүнүн акча каражаты да. Анан ооруп калганда керектүү дары-дармекке же болбосо дарыланууга ошо каражатын которуп алып кетсе болот. Бул тизмени, оорулардын тизмеси негизи саламаттык сактоо министрлиги менен бирге жасалды. Тизмени ошол министрлик аркылуу тактагандан кийин анан оорулардын эми баардык эле оорулар кыйын дегенсичи, бирок ошентсе дагы жанагындай оор формалардын да ооругандардын оорусу ушундай болуп атат да. Анан ошондуктан булардын укугун коргоп атабыз деп ойлойм. Анан бул да жакшы көмөк болсо керек деп ойлойм, жанагы үй алып аткандарга, жаштарыбызга. Ушундай жаңылыктар бар. Топтомо фонддун ушул азыркы күнгө чейин биз социалдык фонд бул каражаттарды топтоп инвестициялык портфелдерге жумшайбыз. Негизги басымдуу бөлүгү азырынча баягы коопсуздугун дагы ойлошубуз керек да. Акча каражаттары ошол мамлекеттик баалуу кагаздарга салынып атат. Ал жактан кадимкидей биз немеге конкурстарга катышып, тийиштүү акча каражатын ошол жака белгилүү бир пайыздарга өлчөмүндө салып атабыз да, кийин үстүнө кошуп берип атабыз. Андан тышкары банктык депозиттерге де салынат. Анан былтыртан баштап биз өзгөртүү киргизгенбиз. Ушул башкаруу компанияларына каражатын которуп алып кетсе болот өзүнүн арызы менен. Биз топтогон акча каражатты биздин топтомо фонддон башка, мисалы үчүн башка бир жана башкаруу компанияларына алып барып которуп алса болот да. Алар өз учурунда ушу биз сыяктуу эле башка бир багыттарга жумшап, үстүнө үстөк төлөм түшүрүп берет. Ошондуктан бул ар бир жарандын өзүнүн укугу. Азыркы күндө каалагандар которуп алып кетип атат. Бирок топтомдор социалдык фонд аркылуу жүргүзүлүп атат. Анткени мыйзамда 27,25 ошол айлык актан биз аркылуу, салык кызматы аркылуу кармалып атат. Ошол 2% өлчөмдү, мисалы үчүн, жеке ыктыярдуу негизде жаран келип, анан менден мисалы үчүн айлыгыман 4% алсаңар болобу деп ушундай кайрылса болобу же? Бул мыйзам эч кандай мындай тыюу салбайт. Эгер өз каалоосу менен топтому фондко акча каражатын
котором десе, арыз менен кайрылса, төлөмдөр төлөнө берет. Бул үстүнө кошулуп, ошол жеке өзүнүн акча каражаты кийин өзүнө пенсия катары эле төлөнүп берилет. Мына мисалы үчүн мөөнөтүнө мурда ипотека колобу же ден соолугуна байланыштуу ушу дарыланууга акча алгандан кийин анан кайра эле иштеп баштаса, ал каражат кайра топтоло берет да. Андан аркысы кайра топтоло берет. Буга чейинки суммасы толугу менен нөлгө түшүрүлүп калат да, которуп салгандан кийин. Кийинки төлөмдөрдөн кармалган акча каражаты кайра эле ошол жеке эсебине топтоло берет. Анан кезеги келген учурда, пенсия курагына келгенде, ал кайра төлөнүп берилет. Жанагындай эле шартта. Айта кетчү нерсе, ошол төлөмдөр өзү эле төлөнбөстөн үстүк төлөм менен, жана инвестициялык кирешеси менен төлөнүп берилет. Чоң рахмат, Жеңишбек Уркалович, студиябызга келип, кызыктуу маек куруп берип, биздин суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн, убакыт тапканыңыз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин берүүбүз ушуну менен аяктады. Акцент программасынын ушул жана башка чыгарылыштарын Пирамида Чекит Кейджи сайтынан жана социалдык тармактагы расмий баракчаларыбыздан дагы көрсөңүздөр болот. Алдыдагы дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.